Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен Москабар. Москабарда ширин бир кабар, татуу бир кабар. Туугандар, мына балды көрдүңүздөрбү? Кыргызстандын тоолуу аймагынан келген бал. Мына асал куюлганын көрдүңүздөрбү? Коюу асалды. Туугандар, кара койдун балы сатылат, кара кой деп. Ноокаттагы кара койду билесиздер да, ошол кара койдон тоодон алынып келинген бал сатылат. Өзүңүздөр билесиздер, бул Кыргызстандын балдары баары лечебный, эң жогорку деңгээлдеги таза бал. Өрүк, алма гүлдөрүнөн, жапайы тоо гүлдөрүнөн алынган, эч кандай кошулмалары жок. Азыр ушул бал, асал оптом ценада сатылып атат, туугандар. Өзүнүн баасын эле беребиз дейт. Складта просто складты тезирээк бошотушубуз керек дейт, туугандар. Андыктан жазыңыздар, чалыңыздар, үлгүрүп алып калыңыздар, мындай шанс келбейт. Оптом ценада 350дөн берет экен килограммыга, 300дөн да сатып бере беребиз дейт. Кааласаңыздар, битондоп бир битонну алсаңыз, заказ кылсаңыз, ошол битонну бесплатно доставка кылып берет экен. Бир битондон сатылат экен, туугандар. Бул жерде балдардын ар түрлүүсү бар экен. Эң жогорку сапаттагы чисто лечебныйлар да бар арасында. Балдарга жакшы, лимон чай менен ичкени сонун, жагымдуу, адамдын иммунитетин көтөрөт. Өзүңүздөр билесиздер, бул өтө сонун дарылык касиетке ээ болгон балдар, тоонун балы, туугандар. Андан сырткары, туугандар, чайкана иштеткендер, магазин иштеткендер, ошолор деле дүң баа менен сүйлөшүп, дүң эле алып барып беребиз дейт. Кааласаңыздар, оптумудан ушул турушу менен сүйлөшсөңүздөр да берет. Шашылыңыздар, туугандар, бөтөн жерде баарыңыздар аман болуңуздар, амандыкта туруңуздар.